Достор, салам алейкум! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо кезектеги машина Toyota Camry, 2021 жылкы, объему 2.5, автомат коробка. Комплектациясын Camryни түшүнгөн адамдар өзү сразу эле билди кандай комплектация экенин. Азыр силерге бир сыйра салонун көргөзөйүн. Так, сиденьялары мындай механический, тряпочный салон, автомат коробка, полностью мына электрический баардыгы, көрүп атасыңар: монитор, автомат холд, электронный ручник. Так, бул жагында люк жок. Так, монусу эмне экен? Пуш дейт, очечниги бар экен мындай. Пробеги 70. Так, азыр пробеги мына 77 100 километр жүрүптүр. Старт стоп. Так, азыр камера заднего вида бар, иштейт, мынаны көрүп атасыңар. Могу жакта еще беспроводной зарядкасы бар, иштейт. Могу жерде беспроводной зарядкасы бар, подлокотник, подогрев сидений. Так, достор, бул машинаны выкупка өткөрүп берет и айына 96 миңден туура келет экен. Машинаны биринчи көргөзөйүн. Задний сиденьясы подлокотник, подстаканник менен, USB разъемниктер менен, бирок задний подогреви жок экен. Электрический полностью. Азыр багажнигин көргөзөйүн. Мына багажниги, достор, багажниги мына таптаза, сүзүлгөн эмес. Могу запаскалары, домкраттары эч колдонулган эмес дейт. Мына куюлма немелер, дискалар литый, запаскасы. Так, баардыгы эле ушундай болот эми Камриде, таблетка деген болбойт болуш керек. Могу жактары жакты мага, мына жакшы жасалыптыр. Так, полностью көргөзүп чыгайын сыртын. Бул машинанын баасы жөнүндө айта кетсек, машинанын баасы 450 000 берип алыптыр. Башында 450 000 берип алып, Кожоназар деген кишиден алыптыр. Буну 35 айга, айына 96 миңден төлөйт экен. 2 ай төлөнгөн, могу биринде оплата экен, биринде үчүнчү айын төлөп туруп, анан кийин өткөзүп берет силерге. Ошондо бир ай скидка кылып берем дейт. Каска, ОСАГОсу бар. Чыкканына 2 ай болгон. Канчасында чыкты бул машина? Так, ошондо силерге так айтайын, мына 450 000 берип, плюс 96 миңден, 96 миңден эки жолу бересиңер, ошондо 642 000 сурап атат. 642 000 берсеңер, бир ай скидка болот дейт. Биринде төлөп туруп, бир айынан өткөзүп берет силерге 642 000. Ошондо канча ай калат экен? 32 ай калат экен. 32 айды көбөйтөбүз 96 миңден, 3 миллион төлөш керек. Плюс ага так, 642 беле, 632 болчу, 632, 632. Ошондо 3 700 000ге туура келет да. Мына 2021 жылкы 2.5 объемдогу автомат Камри. Ойлонуп көргүлө, достор. Экрандагы описанияда, видеонун описаниясындагы турат номери. Ушул номерлерге чалып, сурап, такташып, сүйлөшүп көргүлө. Страховка, каска, ОСАГО баардыгы ордунда. Бул неменин условиясы: ушул паркта иштешиңер керек, ошо Кожо паркында иштешиңер керек. Биздин инибиз бул причина продажи Кыргызстанда жумуш чыгып атыптыр, жакшы жумуш, ошо Кыргызстанга эле барып иштейм дейт, бул машинаны өткөрүп барам, өткөрүп берем дейт. Дагы подробно маалыматты ушул экрандагы номерлер аркылуу чалып, байланышып, сүйлөшүп билсеңер болот. Ошо, достор, биздин каналга подписацияны басып, бул видео менен бөлүшүп койгула. Биздин видеолорду калтырбай көрүп тургула. Дагы айта кетчү дагы маалымат: экранда жазылып турат, биздин Белес паркына кошулсаңар болот, достор. Кошулуу бекер, 2% условиясы, анан 100 сомдон бар, күнүнө 100 сомдон, моментальный вывод. Диспетчер иштейт круглосуточно. Экрандагы номерлерге чалып, жазып, документтерди жөнөтүп, кошулсаңар болот. Вывод через таксометр. Ушул машина силердики болот. Условиясын айттым. Дагы кошумча маалыматтар керек болсо, номерге чалгыла же комментарийге жазгыла, достор. Кечиресиңер, достор, моторун тартпай калыптырмын. Көптөн бери видео чыгарбай, видео тартканда унутуп баратыптырбыз. Мына, моторун көргөзөйүн. Как положено иштейт, ровно баардыгы 77 000 пробег. Бул миллионник мотор болот, өтө жакшы сапаттагы мотор, 2.5. Бул мотор үчүн 77 000 мындай как разминка катары эле да, мындай айткандачы. Кандай вложение кылыш керек? Вложение эч кандай кереги эле жок. Ошол зимний дөңгөлөк эле алышыңар керек экен, болду. Летний экен, а дөңгөлөгү летний экен. Ошо зимний дөңгөлөк алып, кааласаңар, чехол салып, анан айдасаңар болот. А так по технически идеальный состоянияда, көрүп атасыңар, полностью эч кандай царапина жок, эч кандай косяктары жок, баардыгы идеальный. Ошо, достор, эмки видеодон көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар.